Салам, достор, биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Ушундай болгон сонун занавескаларды биздин Гүлнара эжекебиздин үйүнө келип, сонун кылып установка кылып, жайгаштырып бердик. Бул спальный комната болду. Низ узор бамбуковый тюль менен Шанелдин ушундай расцветкасын тандап алдык. Бул бөлмөгө кандай жарашыптыр, өзүңүздөр дагы ар бирине комментарий жазып, оюңузду бөлүшө кетсеңиз болот. Полностью алып келип, үтүктөп, илип бердик. Андан кийинки бөлмөбүз мына ушундай болуп жасалды. Бабочка гүл менен, галстук деп ар кандай аталышта айтышат. Негизи бамбуктун аябай сонун тюлү болду. Караңыздар, качествосу да прям шикарный, богатый турат. Даймонд менен ленду айкалыштырып, ушундай болгон сонун штора жараттык. Эгерде сиздерге кызык болсо, комментарийга ойлоруңуздарды, пикириңиздерди же болбосо өзүңүздөр нөлдөн баштап занавеска тиктирген под ключ десеңиздер, бизге кайрылсаңыздар болот. Сонун болгон ушундай аксессуарлары менен жайгаштырып бердик. Мына, үйдүн жарашыгы ушундай болду. Мынакей, азыр эми коридорду да көрсөтөм сиздерге. Бул жак болсо коридор болду. Эшиктин кире беришине ушундай жеңил тюль илдик, бахромалар менен кооздоп, жемчугдар менен, кистин ордуна жемчуг колдондук. Үй аябай жакшы чыкты деп ойлоймун. Негизи кардарыбыздын кабары жок. Азыр кардарыбыздын негизи бүгүн кыз узатуу тою. Биз болсо үйүн мына ушундай кылып кооздоп берип кетип жатабыз. Сиздерге жаккан болсо, лайк басып, сөзсүз түрдө бизге колдоо билдирип өтүңүздөр. Под ключ замер бесплатный тигип, орнотуп берүү, бизде установка жолдору бар. Сиздер дагы кааласаңыздар, буйртма берсеңиздер болот. Сыргайым кызга сеп.